Кутмандуу кечиңиздер менен, күн ичине алынган жаңылыктардын топтому менен мен Парахат Мадалиева. Ооруканада мед кызматкеринин сабалганы тууралуу Чүй облустук милициясы маалымат берди. Маалыматка караганда дарыгерди сабаган кыз киши аныкталып, милицияга жеткирилген. 19 августта Чүй облустук ички иштер бөлүмүнө 1997 жылы туулган жаран кайрылып, ошол эле күнү таңкы саат 4:00 чамасында Чүй облустук ооруканасынын жандандыруу бөлүмүндө аны сабап денесине залал келтирген жаранга чара көрүүнү суранганы аныкталган. Бул факты боюнча бейбаштык беренеси менен кылмыш иши козголгон. 19 августта саат 1:00 чамасында Чүй облустук ооруканасына 2003 жылы туулган жаран алкоголдук интоксикация диагнозу менен түшкөн. Саат 4:00 чамасында ал эсине келип ооруканадан кетүүнү чечкен. Бирок дарыгер кыздын туугандары келмейин кетүүгө болбой турганын айтканда, дарыгерди сабап кетип калган. Жаран милицияга жеткирилди. Чоң Алайда памирлик кыргыздарга деп курулган 10 үй пайдаланууга берилет. Өлкөнүн эгемендүүлүк күнүнө карата Чоң Алай районундагы Бурган суу айылында Ооганстандын кичи жана чоң памиринен келген кыргыздарга курулуп жаткан үйлөрдүн ачкычы тапшырылат. Үйлөрдүн тендердик баасы 82 миллион 900 миң сомду түзгөн. Аянты 180 чарчы метрди түзгөн 6 бөлмөдөн турат. Үйлөр мамлекеттик бюджеттин эсебинен былтыр курула башталган. Кеминдеги алма бак делген жер мамлекетке кайтарылды. Кемин районундагы базар баасы 4 миллиард 7 миллион 77 миң сомду түзгөн. 353,3 гектар өнөр жай багытындагы жерлер УКМК тарабынан мамлекеттин балансына кайтарылды. Бул тууралуу УКМК маалымат таратты. Бул жер Сколго кетип жаткан жолдо сол тарапта темир контейнерлер менен курчалган. Жогорку сот активист Каныке Аранованы 3,5 жылга кескен чечимди күчүндө калтырды. Бүгүн 21 августта Жогорку сот социалдык тармактагы пикири үчүн кармалган Каныке Аранованын адвокаттарынын кассациялык арызын карап, Бишкек шаардык сотунун активисти 3,5 жылга камакта калтырган чечимин күчүндө калтырды. Аранова өзү сотко катышкан жок. Адвокат Замир Жошев соттон айыпталуучунун кичинекей кызы бар экенин, мурда соттолбогонун эске алууну өтүнүп, иш боюнча аны актоону жок дегенде райондук соттун чечимин күчүндө калтырууну сурады. Ал эми прокурор шаардык соттун чечимин күчүндө калтырууну өтүндү. Фейсбуктагы билдирүүсү үчүн айыпталган Каныке Аранованы 1 май райондук соту 120 000 сом айыпка жыгып, өзүн эч жакка чыкпоо тил каттын негизинде чыгарган. Прокурор мындай чечимге каршы арыз менен Бишкек шаардык сотуна кайрылган. Кыргызстандык спортчуларды Париждеги Паралимпиадага узатуу аземи болду. Бүгүн министрлер кабинетинде өлкөнүн паралимпиадалык курама командасын узатуу иш-чарасы болду. Министрлер кабинетинин башчысынын орун басары Эдил Байсалов Кыргызстандын тарыхында паралимпиадага биринчи жолу 4 спортчу катышып жатканын белгиледи. Пауэрлифтинг боюнча Миргүл Болоталиева, жеңил атлетикадан Гүлназ Жүзбаева, триатлон боюнча Айтунук Жомарт кызы, дзюдодон Мамат Ибраим Суранов катышат. Жалалабадда 12 жаштагы баланы сабаган аялга карата териштирүү башталды. 19 августта Жалалабад шаардык милициясына Сузак районунун Октябрь айылынын 33 жаштагы тургуну арыз менен кайрылган. Ал 17 августта саат 18:30 чамасында шаардагы Плаза соода борборунун 4-чү кабатында 12 жаштагы баласын 30-35 жаштагы бейтааныш аял уруп койгонун айткан. Бул маалымат шаардык милицияда каттоого алынып, тергөөгө чейинки териштирүү иштери башталды. Ал эми жабырлануучуга карата атайын соттук медициналык экспертиза дайындалды. Садыр Жапаров таштанды жыйнап, жаратылышка аяр мамиле жасоого чакырды. Президент жаратылышка ээ салуучулар таштап кеткен таштандыларды чогултуп, социалдык тармактарда кыргызстандыктарга жаратылышты сыйлоо боюнча кайрылуу жасады.
Ал эс алуучуларды таштандыны таштабай өздөрү менен кошо алып кетүүгө жана таштанды таштоочу атайын жайга таштоого чакырды. Күн ичинде маанилүү делген жаңылыктар ушулар болду. Кайрадан көрүшкөнчө аман туруңуз.